Урматтуу мусулман бир туугандарым, азыр биз, саат канча болду? 5:30 болду. 5:30да андай бир жерге иш сапары менен кетип аткан жерибизде бир нерселерди сүйлөп коеюн, туура көрдүм. Азыр кетип аткан учурубузда кээ бирөөлөр ит жетелеп жүрөт. Багымдаткан мусулмандар уктап жаткан учурда турбастан, кээ бирөөлөр итин жетелеп жүрөт, мусулман эместер. Кээ бир жигиттер айтат, кээ бир жаш жигиттер айтат, кээ бир 570 минип жүргөндөрдү, бай, богатый болуп кеңири жүргөндөрдү, жигиттерди көрүп, булар атасынын байлыгына жүрөт, атасынын бийлигине, атасынын байлыгына, ошолордун учурунда жыргап жүрөт деп айтышат да кээ бирөөлөр. Жок, андай эмес. Мен көп жигиттерге сабак берип, башканы билемин. Ал жигиттер, сен багымдатка дагы турбастан уктап жаткан учуруңда, ал жигиттер ыстык суукка карабастан тахажжудтун учурунда барып, контейнерин ачып, ошол жерде суук ыстык дебестен турат ошол жерде. Ошондуктан алар алдыга жылышат, ошондуктан алар алдыга кетишет. Эмне үчүн бизнес кыл, эмне үчүн алдыга аракет кыл дей беребиз? Себеби мусулмандар өтө арттабыз биз. Ушул жактан аракет кылышыбыз керек. Мусулман бай болуш керек, мусулман өнүгүш керек, алдыга жылыш керек. Албетте, урматтуу мусулман бир тууганым, ар ким ар нерсени дей берет, ар ким ар нерсени айта берет. Бирок албетте, бул кулак, тешик кулак туура нерсени кабыл алышты үйрөнүш керек. Биз карасак, оң сол жагыбызды карасак, бүгүн кыздарыбыз, эже карындаштарыбыз кыйналып ар жерлерде иштеп жүрөт. Эгер мусулман бай болсо, мусулман жигиттери бай болсо, карындаштарыбыз четке чыгып иштебейт, Россияда иштебейт, Түркияда иштебейт, башка жерде иштебейт, башка жердин сазайын тартпайт, мындайча айтканда. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууганым, паракорлук жоголуш үчүн, эже карындаштар өзүбүздө иштеш үчүн, ишеничи, кыргыз жигиттерине ишенич сынып калган эже карындаштарыбыздын. Азыр көбүнөн сурасаң, сурамжылоо кылсаң, башка өлкөгө, башка адамга тийип кетишке ыраазы алар. Себеби кыргыз жигиттерине ишенич калбаган 80%. Ошондуктан, урматтуу мусулман, биз аракет кылышыбыз керек. Байлык жактан да, бийлик жактан дагы эже карындашыбызды камсыз кылышыбыз керек, бир туугандарыбыз, ата энебизди камсыз кылышыбыз керек, урматтуу мусулман бир тууган. Албетте, туура багытта, туура жолдо. Кээ бирөөлөрдүн минген машинасы Lexus 570, а бирок апасы байкуш айылда муздак сууда жылыта турган бир жылыткыч суусу жок, ошондой бир муздак сууларда идиш жууп отурат. Албетте, адилеттүү бай болушубуз керек. Бизнес кыл, бизнес кыл. Мисалы, бизнес кылбай өмүрүңүздү бир эсептеп көрөйлү, кандай жыйынтык чыгат? Кыргызстанда орто эсеп айлык 200 доллар. 200 доллардан иштейсиз айына. 200 доллардан иштесеңиз, сиз 12 айда 200дү көбөйтсөк 12ге, 2400 доллар болот. Сиз бир жылда 2400 долларга иштейт экенсиз. 2400 долларга иштейт экенсиз. Эми сиздин жашыңыз 20да деп коелу. 20, 30, 40, 50, 60. Орто жаш 60 жаш. 60та, 60, 70 аралыгы адамдар өлөт. 60ка чейин иштеди дейли. Сиз 20 жаштан 60 жашка чейин иштесеңиз, айына 200 доллардан, жылына 2400 доллардан, 60 жашыңыздан, 20дан 60 жашка чейин сиз 96 000 долларга иштейт экенсиз. 96 000 долларга иштейт экенсиз. Кыргыз пулга 7 миллион 200, 8 миллионго жетпеген акча. 100 000 долларга жетпеген акча. Сиз 96 000 долларга иштейт экенсиз. Өмүрүңүздүн акырына чейин 200 доллардан чогултсаңыз, сиз 96 000 долларга иштейсиз. Буга Бишкектин ортосунан бир жер дагы, бир үй дагы ала албайсыз. Бирок тилекке каршы, мындан дагы өкүнүчтүүрөөк нерсеси, сиз 200 доллардан чогултуш үчүн айына 500 доллардан иштешиңиз керек. Себеби сиз дагы жейсиз, өлүм житим, баскан турган кийим кече, тамак аш деген өтө проблемалар көп чыгат. Ар бир кадам проблема. Акча кетет, өтө көп кетет. Ошондуктан бул нерселерди дагы жабыш үчүн сиз 500 доллардан иштешиңиз керек айына. Бирок тилекке каршы, 200 доллардан чогултуп болбойт. Кудай Таала кимге сыноо берсе, ар кандай берет. Акчаңыз чогултайын десеңиз, бирөө проблемасы менен келет, досуңуз карыз сурап келет, башка бирөө келет. Ошентип чогулта албайсыз акчаны дагы. Айлыкка иштегенде, айлыгыңыз ала электе эле айлыгыңызды сарптай турган жер, места, орун даярдалып калат айлыгыңыз ала элек эле. Мына айлыгыңыздын, айлык менен жашасаңыз, бизнес кылбай, ушул жашоо боло берет мага деп жашай турган болсоңуз, сиздин өмүрүңүздүн жыйынтыгы ушинтип эле чыгып калды. Жөнөкөй мисал, эми теспи чыгарасыз сиз. Жөнөкөй, субханаллах, алхамды, теспи чыгарып жатасыз сиз. Аны сатышты баштадыңыз, сиз бир кол менен өзүңүз 300 сомдук пайда кылып атасыз. Бишкекте 7000 магазин бар, аларга жалынып чыктыңыз, 300 магазин кабыл кылды. 300 магазин бир күндө 300 сомдон пайда кылып берсе, сизге 300дү 300гө көбөйтсөңүз, 90 000 сом. 90 000 сом пайда кылат экен бир күндө сизге. Мына бизнестин пайдасы. Сиз жеке колуңуз менен саткан жоксуз, адамдардын колдорун иштеттиңиз, көп кол менен сатып атасыз. Мына бизнес кылыштын пайдасы, урматтуу мусулман бир тууган. Роберт Кийосакинин бардык китептерин окуп чыксаңыз, Роберт Кийосаки бир эле сөздү айткысы келет: актив жана пассив, пайда зыян деген эле маселени айткысы келет да. Пайда зыян дегени жөнөкөй түшүндүрүп айтсам, актив пассив дегени, мисалы үчүн, сиз кыйналган учурда, акча жок учурда, кыйынчылык учурда бир магазинге киресиз, бир буханканы, бир каймакты аласыз, жеп жүрө бересиз. Күндөр өтүп, акча кичине түшүп калды, бир жерден бизнестен акча түшүп калды, каймак дагы аласыз, нан дагы аласыз, ага кошуп пепси менен бир мороженое дагы кошуп аласыз. Демек, сиз ушул жерде пассивке кеттиңиз, зыянга кеттиңиз. Мурда сиз каймак менен нанга тойчусуз, азыр пепси, мороженое дагы кошуп алдыңыз. Бул сиздин пассивиңиз, бул сиздин зыяныңыз. 100 доллар акчаңыз бар чөнтөгүңүздө, ага бир телефон алдыңыз. Телефонго зарядка салыш керек, энергия бериш керек, единица салыш керек, дагы бир нерселерди кылыш керек, зарядник алыш керек, наушник алыш керек. Ал сизге пайда алып келбейт, тескерисинче зыян алып келет. Демек, бул сиздин зыяныңыз. Ошол 100 долларга бир мороженое аппарат аласызбы, семечка аппарат аласызбы, бир аппарат алып коюп, ошону бизнеске киргизип койдуңуз, инвестиция кылып койдуңуз жөнөкөй эле. Ошол нерседен сизге акча алып келеби? Акчаңыз акчаны тууп атабы? Демек, бул сиздин активиңиз, сиздин пайдаңыз демекчимин. Чоң үйлөр, чоң зданиялар, эки этаж үйлөрдүн эмне кереги бар сизге, эгер сиздин жашооңуз кыйынчылыкта болсо? Тилекке каршы, эң өкүнүчтүү нерсе, бүгүн эл эмне дейт деп үй салабыз, эл эмне дейт деп машина алабыз, эл эмне дейт деп. Негизи машина дагы, үй дагы зыян нерсе, пассив нерсе, эгерде туура эмес колдонсоңуз ушул нерселерди. Зарплатаңыз 20 000, 30 000 болуп турса, сизге эки этаж үйдүн эмне кереги бар? Зарплатаңыз 50 000 болуп турса, сизге Ламборджининин эмне кереги бар? Айфон телефондун эмне кереги бар? Мисалы үчүн, кээ бир жаштар бар, жегени роллтон, колунда айфон да. Анын эмне кереги бар? Сен чөнтөгүңө өзүңө карап иш кылбайсыңбы? Чындыгында ошондой, урматтуу мусулман бир тууган. Актив пассив маселесин ушинтип айткысы келет Кийосаки. Чындыгында ушундай, урматтуу мусулман бир тууган. Эл эмне дейт деп жашайт. Бүгүн эл эмне дейт деген нерсе бизди эмнелерге алып келип атат? Мындай эле эсептеп көрбөйлүбү? Келиңиздер, урматтуу мусулман бир тууган. Бала төрөлдү. Балага төрөлгөндө больница кылат, ага кылат, үйүнө бир нерсе чайларды берет, эл эмне дейт деп. Ага дагы 1-2 миң доллар акча кетет. Бешик той кылат, ага 5000 доллар кетет. Сүннөт той кылат, 10 000 доллар кетет. Эртең кичине чоңойгондон кийин үйлөнөт, 20 000 доллар кетет. Эми бир өлүш ам проблема болуп калды азыр. Өлүш дагы кыйын болуп калды. Өлүш үчүн акча чогултуш керек болуп калды азыр. Өлгөндө мааракеге уй сой, кой сой, мал сой, 40тык кыл, 20лык кыл, дагы бир нерселерди кыл. Адам өлүш үчүн акча чогултуш керек болуп калды азыр. Өлгөнүгө дагы бир 5-10 миң доллар кетип атат. Мындай эсептеп көрсөк, эл эмне дейт деген сөз эле бизди 50 миң долларга түшүрүп коюп атат. Урматтуу мусулман бир ойлонушубуз керек. Жөн эле абага пешене терлеген, чеке терлеп тапкан акчабызды абага сарптай беребизби биз? Биз өзүбүздүн акчабызды туура жакка колдоно албаган биз тоокпуз, биз эшекпизби биз? Биз адамбыз го, мусулманбыз го. Бүгүн эң чоң проблемалардын бири ушул жакты туура түшүнбөйт көбү. Биринчи акча жактан эркиндикке чыгып алыш керек. Ресторан бизнеси болсун, каалаган бизнести кылып, акча жактан эркин болуп алсаңыз, сиз каалаган ишиңизди кыла бересиз. Ажылыкка барасыз, каалаган жериңизге эс алганга барасыз, каалаган жакшы иштериңизди кыласыз. Сизде себеби акча агымы бар, ар дайым бир жерден пайда келип турат сизге. Ошондуктан бизнес проектиңизди түзүңүз, аракет кылыңыз. Өзүңүз үчүн эмес, дин үчүн, мекен үчүн, эл жер үчүн. Айлана чөйрөңүздү караңыз. Канчалаган муктаждар бар. Чөйрөбүз кандай абалда кетип атат? Бүткүл мусулмандарды ойлоңуз. Жан дүйнөңүздү ушундай кенен коюңуз. Ушунчалык кенен коюңуз. Асман сиздин шипрыңыз болсун, крышаңыз болсун. Жер сиздин үйүңүз болсун. Жердин каалаган жери сиздин үйүңүз болсун. Ошончолук жан дүйнөнү кенен коюш керек. Ар бир адам бир тууганыңыздай мамиле кылыңыз. Ар бир агаң, ар бир эжең. Ошончолук жан дүйнөнү. Ар бир нерсе, от болсун, арча болсун, бардыгы жер жемиштей көрүнсүн сизге. Жан дүйнөнү ушунчалык кенен коюңуз. Урматтуу мусулман бир тууганым, бүгүн адам баласын үч бөлүккө бөлүп карай турган болсок, Биринчи бөлүгү баш бөлүгү, экинчиси курсак, үчүнчүсү курсактан асты. Бүгүн көп адамдар акчаны акыл менен иштеш үчүн биринчи акчаны мээге сарпташ керек, акылга сарпташ керек. Бирок көп адамдар акчага, акылга, мээге сарптабай эле, инвестициянын эң жакшысы мээ дегендей эле, бирок мээге инвестиция кылбастан, көбү курсакка, кийим кечеге, жеп ичкениге инвестиция киргизет, инвестор болот өзүнө өзү. Бирок тилекке каршы, курсакка түшкөн нерсе кумарга, жаман нерсеге, анан даараткананы эле бир жерин булганганга жарайт, башка нерсеге жарабайт. Ошондон көбүнчө биз моюндан өйдөсүнө акчаны сарпташыбыз керек, моюндан пастына эмес. Моюндун асты ал толо берет, себеби Кудай Таала өзү гарантия берип койгон бул жагыбызга. А биз баш жагыбызды толтурушубуз керек, тойдурушубуз керек. Албетте, бүгүн курсак ач, курсак тойгон, курсак тойгон эмес, толуп ташып кетип аткан заманда жашап жатабыз. Бирок жүрөк ачка болуп калды, жан дүйнөбүз ачка болуп калды. Ушуну ойлонойлу, урматтуу мусулман бир тууганым. Албетте, бул сабактан сабак аласыздар деген үмүттөмүн. Биринчиси, урматтуу мусулман бир тууган, бизнес кылышыбыз керек. Сиздин өмүрүңүздүн жыйынтыгы чыгып калды. Эгер өмүр бою иштесеңиз дагы, 100 000 доллардын тегереги акча иштейт экенсиз. Демек, бир нерсени ойлонуп турган бир замыкание, зым бири бирине тие турган учур келди. Экинчи пайдабыз: эл эмне дейт дегенден алыс бол. Эл эмне десе дей берсин, адамдар сүйлөй берет, ар нерсени былжырай берет. Пайгамбарлар тууралуу эмнелерди сүйлөштү? Жада калса, азыр биздин динибиз тууралуу эмнелерди сүйлөшүп жатат? Сүйлөй берет адамдар. Ит үрө берет, кербен жүрө берет. Адамдарга карап иш кылба сен. Ал эми үчүнчүсү, урматтуу мусулман бир тууган, мээбизге акчаны сарпташыбыз керек. Эгер мээ менен жашагыбыз келсе, акыл менен жашагың келсе, акылыңа акчаны сартта. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату.